чыкпаган, экологияга оң таасирин тийгизген көмүрдү көргөнсүзбү? Бул көмүрдү көрсөңүздөр болот. Негизинен эле колуңузга алсаңыз дагы жукпайт. Чаң да жок, булар жууп тазаланат. Кандай этаптардан өтөт? Алгач иргелет, андан соң суу менен жуулат. Андан кийин сизге жакшылап кургатылып, сиздин үйүңүзгө таптаза көмүр жетип барат. Адамдын жашоосуна зыяндуулугу аз, жуулган көмүрлөр Перитикоал ишканасында даярдалат. Бул ишкана көмүрдү байытууга ылайыкталган. Көмүрдүн зыяндуу элементтеринен арылуу менен бирге анын кара түтүнү да жоголот. Өзгөчө шаарларда жайгашкан ишканаларга, бала бакчаларга, мектептерге арналган бул көмүрлөр 800 куб сууда жуулуп тазаланат. Бул биринчи оона баштан башталат. Ошол жерде мындай сетка бар. Ошонун үстүнө ташталат көмүр. Адан лента менен чыгып барат дагы оона башта неме бар? Элек бар. Ошол жерден эленип, көмүрдүн чоңдору дробилкага кетет. Анан майдалары ошо электен түшүп кетет. Одон киргендери мынал заводдун ичине кирет да, заводдун ичинен суу менен жуулат ал жерденчи. Ошол жерде электер бар. Элеп, андан кийинкиси мусур суусу мына жерге келет. Ана жерде сушилка деген бар, ошол жерден оборотто катык оборотто айланганда суусу мына жака чыгат. Немеси кургак көмүр кайра оон арт жака чыгып кетет. Мына суусу жаман суу чыкканы кайра мына чоң бочка бар, ушу жака түшөт. Бул жерден оон жагында фильтр бар, ал жерде фильтрлерди сыгып, баягы кирлердин баарын ошол жерде алып калат, кайра тазаланып суу мына жака түшө берет. Ошол суу тегеренип иштей берет, бир эле суу. Кайра тегеренип иштей берет. Жуугандан кийинкиси жанакыл калориясы жогору болот да. 6,5-7 кедер болуш керек да. Улукбек Махмусаевдин айтымында көмүрдү байытуунун 2 жолу бар. Биринчиси курук, экинчиси суу менен. Кыргызстанда болсо эң жакшы жолу суу менен көмүрдү байытуу экенин баса белгилейт. Өзгөчө көмүр суу менен жуулганда оттун табы дагы да жогорулайт. Бардык көмүр кендерди бир гана бизде эмес, Кыргызстанда эмес. Бул бүт дүйнөдө көмүр кендерде ушундай көмүр пластарда керек эмес баягындай пустой породалар бар да жайлашкан. Пустой породалар, анан кийин топурактар жайлашкан, анан кийин көмүр менен углистый баягындай породалар жайлашкан да. Ушуларды бөлүп алыш өтө кыйын карьерденчи. Азыр өзүңөр билесиңер, бизде бар жерде мындай зеленый экономика деп коет. Жашыл экономика. Мына жашыл экономиканын өнүктүрүүнүн бирден бир мисалы ушул да мына. Мунун заводдун бирден бир жакшы эмеси бизде бизге берген таасири мурда маселен эгер эле көмүрлөр ошол бойдон жуулбастан биздин өзүбүздү потребительге берилсе калорийнеси 4,5 000, 4,800 болсо жуулгандан кийин калорийнеси резко 6,500 чыгат да. Ошондой эле золнус деп коет, күлдүүлүгү. Күлдүүлүгү резко 15-12-10 түшүп кетет да. Ошон үчүн калориясы көтөрүлөт. Анан кийин мунун эң негизги баягындай немеси жакшы берген таасири бул экологияга берген таасири да. Мына бул жерде көрсөңөр болот, мына биз жакшы көргөзүп койдук. Эгерде чоң шаарларга апарып 50,000 тонна, 100,000 тонна көмүрдү апарып төксөк, ошондо бизде мынандай заттар чыгат да мына. Азот кычкылтек чыгат. Кычкылтектин оксиди чыгат, азоттун оксиди чыгат. Анан кийин оор металлдар бар. Булар өтө токсичный элементтер мына экөөбү. Мынасы мышьяк, мунусу рутут. Жуугандан кийин ошолор баардыгы ушул жерде калып кетет. Заводдо калат дагы таза көмүр, жуулган көмүр шаарга барат. Ошон үчүн биз шаарга биздин сунушубуз ушундай да. Азыркы иштеген баняларга, Ош теплоком, Ош ТЭС, Оштон мектептерге, ушул жерлерге ушул көмүрдү апарып пайдаланайлык. Анан кийин азыр бизде Ошто өзүңөр билесиңер, автономный баягындай котельнилер ачылган. Бул деген 5-10 үйдү ысытат. Ушул жерлерге ушундай көмүрлөрдү колдонсок аябай жакшы болот. Анан кандай көмүрдү жууп атабыз, акырында кандай көмүр чыгат, ушуларды мен силерге көргөзөмүн. Азыр басып жүрө элек, мына көргөзөмүн силерге. Мына бул жерде сушилка иштеп жатат, мынакей. Мына бул жерде
Ақыры ұшыл жерге көмір келіп, ұшыл жерде көмір құрытылады. Құрытылып, нарағат шығады. О, нарағын ашы. Ұшыл жерден көргілі мұна кел. Мұна көмір жуылып, тазаланып, барлығы тазаланып, жалан өзі көмір, таза көмір ұшырыға келеді мұна. Бұл мұна сушилка деп қояды ұшыны. Бұл жерде көмір құрытылады. Құрытылып, мұна лентеға түшіп, тұрған көмір нарағат шығады. Жақсы жуылып, тазаланып, құрытылған көмір үші. Ақырқы конечный продукт ұшыл болады. Қазір сіздерге шығып көргіземін, бияққа жүргілі шығып көргізейін. Мұна көрсігер, мұна үш немеден шығып тұрады. Ұшылар ор фракциядағы көмірдің ішіндегі таштар, аралашмалар. Бұлар мұна айтқанда керегі жоқ, бағында пустой таштарды. Бұларды біз топ-топ тұрып, бұларды біз атывалға төгеміз. Керегі жоқ. Мұна көріп тұрғаныңар, бұлар ақырқы угольный концентрат ұшыл. Мұна айтқанда абагашонный көмір ұшыл болады. Мұна көрсіңер, мұна ақыры ұшыл, мұна. Көмір ақыл, мұна. Қолға жұқпайды, қолға. Мұна, қолға жұқпайды, мұна. Осында бұдан түтінді шығыш аз болу? Бұдан түтін шықпайды, түтін жоқ болады. Байғы бар жоқ, байғы зиянды ұзаттар бұл жерде қалды. Қалаттағын өзі тазасы ұш жерде шығатты мұна ке. Бұларға 100% топырақ тәле қошылпайды, еш қатты? Еш нәрсе аралашма жоқ, бұл жалан көмірдің өзі бұл мұна ке. Ең тазасы ұшыл? Ең таза көмір, жуылған көмір, таза көмір ұшыл болып. Ең майдасы ұшыл ба, еріктері де бәрді мұны? Ақырында ұшындай шығады. Бұл ішқана Қырғызстанда алғашқылардан болып құрылып, ішқананың өзінің бюджетіне 80 миллион сомдан артық қаражат сарпталған. Ұшырда бұл жайда 25 адам жұмыс орнымен қамсыз болды. Бұл заводтың құрылышына компанияның өзінің средствасынан, компанияның өзінің баяғындай немесінен финансовый блоктарынан 80 миллион, 100 миллионға жақын ақша кетті. Бұл жерде өзінше қосымша дағын 25 адам жұмысшы орын түзілді да, пайда болды. Бұл жерде су мәселесі болса, 800 куб су, бір іштегенде 800 куб су циркуляция болып тұрады. Ал су 25 күнде бір алмаштырып тұрлатты. 25 күнде бір алмаштырып, 800 куб су дағы жаңы су келеді. Жон жүн 25 күнде су циркуляция болып өреді бұл жерде.